тяжело физически, психологически, морально тяжело, все это давит, но вот то, что ты получила максимально вот такое вот, скажем, добро от этой горы, вот в плане того, что безветрие, погода, это прям просто благодарность была. И вот когда я уезжала, я сказала, не бросайте малую. Малую это младшую? Да, младшую, которой 14 лет, да. Я говорю, не бросайте малую, говорю, и держитесь друг за друга. Все, вот единственное, что я им сказала. Я еду по родным улицам своего города. Я живая. Вот у меня был вот этот «я живая», да, и у меня как слезы потекли. Это был такой момент, я просто не ожидала от себя, действительно. Мама учеба, мама одежда, мама еда, мама у меня есть, которая тоже вот ладит, коммуницирует с моими детьми, да. И вот вы знаете, да, мне иногда было просто такое желание закрыть дверь, просто выйти, закрыть дверь за собой. Мен үчүн дүйнөдөгү жашоомдо эң оор психологиялык, моралдык жактан эң оор учур болду да. И всем кажется, что ты просто железобетонная какая-то вот женщина. Слезы. Без чувств, без эмоций, да. Слезы были? Да. Кадр у меня тоже спросил, сен ыйлайсың ба деп. Это самое, что я здесь делаю? Это стандартный вопрос, который все мы друг себе задаем. Эмне кылып жүрөм ушул жерде депчи, да. Ошол жерде отуруп алып да өзүм айттым, бул акыркы жолу. Экинчи ушундай долбоор ойлоп тапсаң сенин кулагың кесем кадыр. Коомдогу биздин мырзалардын, эркек жигиттерибиздин, мырзаларыбыздын аял затына болгон туура эмес, коомдо байма-бай кездешип аткан туура эмес мамилелери, зордук зомбулуктары, баягы эле Бурулай, Айзада жоопкерчилик алып атасыз да. Эмне азап? Эмне азап? Жүрө бербейсизби ушул жерде баарыбызга Кадыр аке болуп, баарыбызга акыл айтып, насаат айтып эле? сен ыйлайсыңбы өзү жашооңдо? Ыйлагансыңбы деп. Балам атаң көрө кап. Эркекке, аялга кол көтөргөн эркек да эркекпи деп. Аз калган чачыңыз дагы түшкөн экен да. Түштү. Каныкейге салыштырды айттым, мен жок каныкей эмес дедим, кыз сайкал дедим. Неге дейт? Манасты жаткыза сайган бир эле жалгыз кыз сайкал. Каныкей ал Манастын сүйгөн жары болгон. Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар. Биздин ушу жаңы студияда биринчи подкаст, биринчи дүйнөнүн эң чокусуна чыгып келген айым. Жана Кыргызстанда азыркы учурда биринчи жолу альпинизмде болгон эң атактуу, эң белгилүү программалардын бири. Альпинизмде дагы белгилүү программалар бар. 14 эң бийик чокуу деген жана башка деген, анан 7 чокуу деген дүйнөнүн эң белгилүү бир программасы бар. Ал программа боюнча адам баласы 7 континенттин эң бийик 7 чокусуна чыгып келген адамды ошол эки программаны ийгиликтүү аяктады деп чечет. Ошол эки чечилет, ошо таанылат. Бизде Кыргызстанда ошондой адамдан бирөө эле бар. Бул Кадыр Сайдылкан мырза. Өзүңүздөр билесиздер, азыр Кыргызстан дөңгөрөп жаткан учур. Чында эле биздин биринчи айымыбыз кайсы бир деңгээлде мен кесиптеш деп дагы айтып келем, досубуз Асил Байбагышева, биздин кыз сайкал деп айтып атабыз, биздин баатырыбыз деп айтып атабыз. Бардык жерде азыр суроолорго жооп берип, интервьюларды берип жүргөн учуру. Биз бардык интервьюларды көрүп, анан бүгүнкү келгенибиз, биз интервьюларда негизги максатын көрө алган жокпуз. Ошондуктан бул подкаст керек болот деген чечимге келип, азыр биздин студияга конокко чакырып атабыз. Саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Зоо куттуу болсун. Чоң рахмат. Тоо куттуу болсун, зоо куттуу болсун. Баарыбыз абдан кубандык. Мынакей сиз келип Кыргызстанды бүт баарын жаңыртып атасыз. Анан кийин мынакей дагы жаңылык чыгып, биздин экинчи кызыбыз да чыгып келди. Кудай буюрса жол ачып бериңиздер. Мен дагы бардык жерде айтып келем, бизде Эдуард Жумакадырович биринчи жол ачып берип, ушу Эверестке барып баарыбызды шыктандырып, ишеним жаратты эле да. Негизи мен ойлойм, мисалы эркек катары, мен ойлойм, мисалы мен дагы ошол эки дүйнө чокусуна чыкканыма, ошол мисалы
биринчи Эдуард Кубатов чыгып келгенде чыкса болот турбайбы деген ой чын эле жаралган. Андан кийин эми Кадыр агам чыгып келгенден кийин анан биз анда аракет кылса болот турбайбы деп келдик да. Сөйт дегенде ар биринин стереотиптери бар, ар кандай эми ал мүмкүн эмес деп ойлочу элек. Сиз Асель сен деп айтам, анан дагы айтасыздар. Сиз дебей койду депчи. Дос катары сен деп эле. Да. Асель, Бирибиз менен. вот как ты думаешь, ну первое вот сразу, да, вот то, что да, это такое значимое событие, да, это история, да, ты туда взошла. Вот ты сейчас, вот уже пришла, какое-то время прошло, ты уже осознала, ты все свои мысли собрал, ты понимаешь, осознаешь, что ты сделала и что это для страны дает. Есть вот это понимание? Ну, наверное, в полной мере еще осознание такого не пришло, честно говоря, да, потому что вот тот общественный резонанс, который сейчас вот происходит вокруг этого события, настолько он такой мощный, настолько вот такой вот мотивирующий, настолько вот он сыграл позитивную такую вот роль вот в деятельности, ну, в жизни наших людей, нашего народа, наших девушек. И для меня вот прям, конечно, вот охват, конечно, прям колоссальный. Пока еще как бы вот в полной мере, наверное, я этого не осознаю, но понимаю, что это вот такой вот был мощный такой вот прям такой вот движок такой вот прям. Ну это ты понимаешь, потому что ты сейчас в центре внимания. Наверное, да. Вот ощущаю максимальное внимание к себе сейчас, да. Но я даже когда первый раз увидел тебя, как ты там на вершине обращаешься к народу, я вот увидел и сразу подумал, Селя же не человек пиара, вот ты в маске, ты маску так и не сняла. Очень многие вещи, например, в отличие от Асели, я там уже знал, я что буду говорить, как буду говорить, то есть я без маски, да? То есть, а ты вот маску забыла, ну потому что не до маски не было, до ну маски. и не подумала ты это Я и так далее. даже, да. Это понятно, что ты вот вне пиара человек. Ну да, я как бы не идентифицировала себя на вершине, можно сказать, да, вот таким образом прям сильно, чтобы обозначиться. Мен да айтам деп унутупмун да. Көп эле акылымды насаатымды айткан бирок ошону эсиме. Масканы эстен. Мен өзүм башыман өткөн болбосочу. Сиз дагы пиарщик эмессиз да, сиз да маска менен. Бирок бир жери ошо бул экөөбүз чокко чыгып баратканда эмне сүйлөйсүң деп да мага кызык да. Анан бул долбоордун өзүнүн миссиясы бар болчу. Анан кандай сүйлөйсүң десем мага текст көрсөтүп атпайбы? Жазып алганчы. Жазып алган, мен заметкага жазып алгам да. Мен айттым, Аселе, мунун баарын айтам десең кайра адашасың. Айта албай кыйналасың. Андан көрө жүрөктөн эмне чыкса айт. Деп анан текстти өчүртүп салгам. Кыргызча текст жазып аябай узун сонун текст жазган экен, айттым. Бул сени кайра бул дагы бир чоң жоопкерчиликке түртө берет. Анан барганда кандай акыбалда жетесиң? Ким билет да. Ким билет, ошон үчүн жүрөгүңөн эмне чыкса отуруп алып эле айтып кой. Деп анан текст алып салганбыз. Ошентип жүрөктө чыккан сөздөрдү айтып келдиң. Ооба. Ошондой эле болду, бирок эсте калды да, все равно. Даярданып бирке мындай өзүм чын эле анткени өзүм жоготуп койбой, что попало, чтоб не говорила. Все равно, конечно, настраиваться эткем да менчи определенный бир текстке. Анан кийин масканы чечпей койдум. Анан хорошо хоть очкини да чечиптирмин да бирткечи. Анан кийин сүрөттөрдү, видеолорду карасам бирке хоть көзүм көрүнүп. Анан кийин кандай болуп калды? Ошондой болуп калды на самом деле. Аселе, эми мына көптөгөн чокуларга зоолорго чыктың. Чындап эле зоолорго чыктың. Зоо деген мен үчүн тоо эмес, мен үчүн бир аябай чоң зоо. Мисалы, Жеңиш чокусуна чыгып келдиң. Жеңиш чокусуна Кадыр аке да чыга элек, мен да чыга элекмин. Кыргызстанда мисалы аз эле адам чыккан. Аз эле адам чыга алган. Анан эми мен сурайын дегеним, эми бул дүйнө чокусу да, дүйнө чокусуна чыгып атасың. Башка тоолорго чыкканга айырма болду. Мен сен Желайдар чокусуна чыгып атканда көргөм да, ошол учурда мен биринчи чыгып аттым.
мен айтып кетчү нерсе, мен 10 топ араңдап чыгып атсам, сен секелек кыздай болуп секирип жүргөнсүң да, ушундай текедей болупчу. Мен ошондо сенин күчүңдү көрдүм эле да. Анан таң калып, бул Асель менен тең эле кыйын экен деп койдум эле да. Асель, азыр мына чыгып келдиң, айырмасы барбы экен сага? Айырмасы болдубу? Физикалык жактан дагы, психологиялык жактан дагы, анан жана эми бар бул коомдун назарында болду да, ошол жактан дагы айырмалары болсо керек. Албетте бийиктик, нехватка кислорода, да, анан кийин жана маска аябай мага дискомфорт создавать этти да, оозумду кургатып, мурдумду кургатып, ушунчалык аябай неметтим да, ошол дискомфорт болду мага. Мындай басып көрө элек болчумун да өзүмчү, анткени эркин дем алып, эркин мондайдан эчтеке бир тоскоолдук кылбай эле чыкчумун да. Бул жерде ошо маска, анан кийин мага ушунчалык мындай нон-стоп режимде баскан үчүн накопительная усталость болуп, анан кийин мага качан ушунчалык узак көрүндү да бул жолчу. Анткени мен үчүн ушу мындай 3 күндүк эле жолу тынсыз эле боло берди да. Анан кийин узак көрүнүп эле качан бүтөт деп элечи ушундай неме ожидание болду да, период ожидания. Анан кийин ответственность, конечно, но ответственность она и давила, и в то же время подстегивала. Все равно какая-то вот такая вот мотивация была, что да, у тебя есть груз ответственности, который ты должна выполнить, у тебя есть миссия, с которой ты пришла на эту гору. Вот прям такое было. Вот мы как раз подошли. Вопрос ответственности. Я так полагаю, что когда ты сама поднималась на другие вершины, вопрос ответственности грузом у тебя не стоял. Есть, да. Скорее всего, другой. Да. Можешь сформулировать вот это, какая ответственность была, что там было, почему эта ответственность? Вот в других горах у тебя же этого не было. Ну, знаете, мне очень хотелось, как бы, чтобы этот проект завершился успешно. Это само собой. Потом меня в лагере ждал человек, который бросил все дела, в течение месяца сопровождал меня, провожал, переживал за меня, нес ответственность за меня. Потому что ененин 3 баласын Эверестке алып келип алдым, не болот деп айбай, прям переживал он, конечно. Анан кийин финансовые партнеры, все равно мне тоже очень хотелось, чтобы вот люди поверили в меня, люди как бы вложились в меня, да, и мне очень хотелось, чтобы вот это вот все в комплексе прям вот, имело успех, само собой. То есть обязательства перед людьми? Ну, мы все альпинисты вот такие, конечно, да, вот ответственные в плане того, что и я еще сказала, да, вершина у нас будет, может быть медленно, может долго, но она у нас будет. И вот я с таким настроем прям просто, когда на штурм пошла, и она, конечно, вот такое вот чувство того, что вот надо дойти, надо подняться на эту вершину. Ну, конечно, вот такое, чуть-чуть такое как бы присутствовало. Вот, Асель, еще один момент. Вот сейчас и ты сказала, и вот, у меня само собой было, вот, түгөнбөгөн узак жол, түгөнбөгөн мага ушундай болду эле да, түгөнбөгөн узак жол. Но ты-то очень сильный человек. Вот теперь мне скажи, пожалуйста, вот в тот момент, когда ты приближалась, но еще вершины не видно, а там же, вот как известно для наших слушателей, Зрителей. Да, зрителей. Вершины не видно, ты все время идешь, и за одной вершиной другая, за одной вершиной другая. У тебя за все этот период, может быть, последний момент, потому что когда я видео увидел, мне показалось, что ты уставшая, очень сильно уставшая была. Да. Были какие-нибудь моменты, вот некое беспокойствие или страх, что ты можешь не дойти, что такое вполне может быть или не было? Конечно, было, потому что все равно хватит ли у меня сил, потом, что со мной может произойти на этой высоте. Я же не знаю, мой организм никогда не был на этой высоте, и никогда я его там даже искусственно не погружала в такую высоту, потому что у нас нет такой возможности там в барокамерах тренироваться или там индивидуальных каких-то там тренеров, коучи, которые именно тренируют к Эвересту. У нас же нет таких возможностей. Мы же все на природе вот здесь вот Алар-Чадале тренируемся все. И я все равно тоже переживала. Я переживала, что вдруг организм даст сбой. Вот такое. В плане того, что как бы мысленно я практически не допускала ничего, что у меня есть цель, я должна прийти к ней, да. То есть у меня вот вершина скоро будет, все нормально. Но вот эти, конечно, вот волнообразные, когда ты бесконечно идешь там, подъем, спуск, очень прям нагнетает ситуацию. И Анагин,
Я говорю, цель есть. Конечно, момент был такой, очень сильно устала, очень, это самое, что я здесь делаю? Это стандартный вопрос, который все мы друг себе задаем. Но все равно ты когда как бы настроен, это совсем другое. Это такое. Вот осознание Эвереста ко мне пришло вот там далеко-далеко в аэропорту Лукла, когда мы спустились. До этого у меня осознания не было. Когда к тебе пришло осознание, что ты все с вершин спустилась, все это поднялась на пик мира? Да, я тоже констатировала, говорю, факт есть, говорю, а осознания нет, говорит. Вот прям такое, хочется что-нибудь вот такое, вот как пришел, пощупал дегендечи, да, а вот такого не получилось, да, и вот это. Я тоже, я даже уже в Катманду, я даже уже не могла еще понять, даже в Катманду не могла понять. И я все не верила тому, что именно вот так вот удачно все сложилось, настолько удачно, тот вот какой-то вот прям в короткое время, в хорошую погоду, безветренную погоду, без очередей, вот это было просто счастье. Вот в таком комфорте подняться. Счастье, да, тяжело, физически, психологически, морально тяжело, все это давит. Но вот то, что ты получила максимально вот такое вот, скажем, добро от этой горы, вот в плане того, что безветрие, погода, это прям просто благодарность была. Я не знаю, для меня. Это в Катманду было? Это уже, да, осознание уже в Катманду, когда ты уже успокоился, приехал, вот влег в номер, да, этот душ, о котором ты мечтал весь месяц. И да, ты когда вот уже просто, что ты понимаешь, что ты в безопасности, что ты понимаешь, что ты эту работу проделал, конечно, да, тогда уже... Для многих, мы же все же здесь в стране с напряжением следили. Все на самом деле, особенно те люди, которые вот горы знают. Вот очень многие знают, что я в горы сейчас вожу в качестве гида, и там очень много девушек, они все переживали каждый день. И всем кажется, что ты просто железобетонная какая-то вот женщина. Слезы. Без чувств, без эмоций, да. Слезы были. Кадр у меня тоже спросил, «Дейін сен илайсың ба?» Вот в Катманду нет, но когда в воскресенье, мы же в субботу прилетели, в воскресенье, да, я села за руль, стала спускаться, ну, еду по городу, да, и меня просто вот как-то защемило, Кадыр, действительно защемило. Я еду по родным улицам своего города, я живая, вот у меня был вот этот «я живая», да, и у меня как слезы потекли, это был такой момент, я просто не ожидала от себя, действительно, потому что все это было сопряжено же, да, с рисками, да, все, и настолько, да, и вот это тот самый момент, да, я живая. Это было недавно. Это вот буквально воскресенье, я в 17-го прилетела, это 18-го вот происходит со мной, потому что, наверное, я выдохнула, потому что «Үйгө келдим» депчи. Ошондо гана, да. Друзья, она умеет плакать. Она умеет заплакать. Ыйлаганы гүлгөн алмашкан. Бул келатат лагерге жакындан. Биз тосуп атабыз да. Жарымы ыйлап алган элдинчи. Арасында мен да бармын. А бул келатат гүлүп. Сиз да ыйладыңыз. Анан мен айтып атпаймынбы, сен ыйлайсыңбы вообще жашооңдо? Ыйлагансыңбы деп. Кадыр аке, эми сизге кезек. Сиз ушу кызык болгон нерсеси, мен сиз дагы ушу алек болуп жүрсөңүз, мен бир нерсем да, Кадыр акем эмнени сезип аттуу болду экен. Ушу жалгыз 3 баланы, өзүнүн энесин баккан жалгыз аял кишини тоого жөнөтүп коюп, тоого дүйнө чокусуна жөнөтүп коюп, ошол жака баягы Толбай сынчыдай болуп, баягы сүрөп алып барып коюп, ушу киши эмнени сезип аттуу болду экен, ушул кызык да мага. Мен Асел түшкөндө да айттым өзүнө. Андан көрө өзүм 10 жолу чыгып келсем болмок депчи. Чын айтсам, ошо сен айткандай жогорудагы жоопкерчилик мен башында эле сезгем. Аселге сунуш дайеликти эле сезгем, бирок мынчалык деп ойлогон эмесмин.
Анан жанагы 9 майда саат таңкы саат 3-тө узатып, анан биз отуруп алып кечки тамактан кийин пландап чыктык. Асел жаңы эле немеден эс алуудан Деңбочеден учуп келген. Анан жазып чыктык. Мына бүгүн 9-у, эртең 10-у экинчи лагерге жетесиң, түнөйсүң. 11-и 3-чү лагерге, 12-си 4-чү лагерге, анан 13-үндө чокуда болосуң деп. Погода аба ырайы жакшы болчу да. Анан 9 күнү булар кеткенден кийин уктап, эртең менен тургандан кийин жанагы Швейцариядан жаңы репорт келди. Аба ырайын алмашкан да, бүт баары алмашкан. 12-синен баштап аба ырайы жок, 17-сине чейин. 14-үндө бир кечинекей чакан терезече бар. Анан ошо жерден кийин мен өзүм бир сыйра эсептеп көрүп, 11-inde жетсе болот. Мен өзүм болсом 100%. Мен жетпейм демекмин да. Аселя жетет дедим да. Аселя жете алат болуш керек деп туруп анан тиги немеге бардым. Ташиге бардым. Таши, сенин шерпаларың бир күндө жете алабы десем, токтобой жете алабы десем, алда айтып калды, мен сага берген шерпалар абдан күчтүү. Экинчиден шерпалардын баары эле жетет деди. Жете алат деди. Анда мен эмнеге дейт, Аселя жетет. 11-ине уланта бербейби жолду, 11-inde жетип калат деп. Ошондо сиздер 5 күндүк жолду, 4 күндүк жолду азайтып атасыздар. 4 күндүк жолду 1,5 суткага. Аселя уже биринчи лагерге жетип, бир аз эс алып алып, экинчи лагерге жол тартып кетип атканда биз ошол сөздү талкуулап атабыз. Анан Аселя жете алабы дейт. Мен жетет, Аселя жетет, сенин шерпаларың жетсе Аселя жетет дедим. Десем, тамашалаба деди. Чындап эле дедим мен, чындап эле. Десем, бул болбойт деди негизи. Анан сен билесиң да, мен Манасууда мындай болбоду эле. Биз бир лагерге келгенде ал экинчи лагерге жүгүрүп чыгып кетип атпады эле. Бул победага чыккан деп анан ишендиргенден кийин немеге Лилияга чалдым. Лилия деп биздин досубуз Аселя менен чогуу чыгып кетип аткан Лохотцени көздөп. Экинчи лагерге чейин чогуу барышты. Ага чалдым. Лилия, Аселя кандай дедим. Десем, акыбалы жакшы эмес, тамак ичкен тамагын баарын кусуп салып атат деди. Аш болбой атат деди да. Экинчи лагерге кыйналып баратат деди. Анан ойлондум, анан айттым. 5-6 түн экинчи лагерде ошол ден соолук менен чыдайбы, чыдабайбы, оңолуп кетеби, оңолбойбу. Андан көрө анан ошондо анан мен чыныгы чечим кабыл алдым. Барсын дедим. Анан өзүнө чалдым Аселя. Ушундай эки жолубуз бар. Бирок мен биринчи жолду тандап атам, сен кандай дейсиң десем, жетем мен, шашпай болсо дагы, бирок жетем деди. Анда кеттик деп анан Ташиге айттым, чал шерпаңа. Анан Таши чалып айтты, сен бир аз эс алгыла дагы 3-чү лагерге жол тарткыла. Анан 3-чү лагер мен эсептеп атабыз да. Мен өзүм баргам, Таши билет, бүт баарыбыз билебиз. Мынча саат 3-кө жетет, 2-3 саат эс алса 4-кө мынчада жетет деп биздин расчетубуз боюнча эртең мененки 10 күнү эртең мененки саат 10-до 4-чү жатакка чыгып калат деп расчет кылып анан кетти. Бирок аябай бизге билинбеген менен оңой эмес да. Акырындап калды. Акырындап темп. Утуру чалабыз жетелек. 10 күнү саат кечки 5-те жеттиң, 6-га жакын жетти. Эс алганга 2 эле саат убактысы калды да. Анан ошол айтып атканым себеби, мен ошол учур мен үчүн дүйнөдөгү жашоомдо эң оор психологиялык, моралдык жактан эң оор учур болду да. Мен жашырганда эмне, элдин баары көрүп эле жүрөт. Мен күнүнө бир куту тамеки чексем, ал күндөрү мен 5 кутудан элдер келип алып таш айтып атты, алаң токтотчу тамекиңди депчи. Анан
өтө оор экен, өтө оор. Анан ошол жерде отуруп алып да өзүм айттым, бул акыркы жолу. Экинчи ушундай долбоор ойлоп тапсаң, сенин кулагың кесем кадыр. Андан көрө өзүм 10 жыл ичип келсем жакшы болот эле депчи. Анан шерпасы да аябай принципиалдуу шерпа экен да. Болгону баягы мыйзам менен иштеген шерпа экен да. Точкадан точкага жеткенде гана рацияны күйгүзөт да. Ага чейин Убакыт өтүп атат, жүрөк түшүп атат, фантазия иштеп атат. эмне болуп атат деп Эмне болуп калды, жолдо бүттүбү, токтоп калдыбы, же кайтып кеттиби, чарчап калдыбы, ооруп калдыбы. Тынбай кайра чалам, рация менде да бар да. Ошол учурда ошол Эверест регионунун аймагындагы эң көп айтылган сөз Шержамбу деген сөз болду да. Шержамбу Шерпанын аты. Шержамбу Шерпанын аты. Кайра Шержамбу бүт рация угулат да баары. Ошол өрөөндөгүлөрдүн баары угулат да. Шержамбу, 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 Шержамбу деп элечи. Шержамбу жооп бербейт. Жооп бербейт ал. Анан 4кө жеттим деп бир айтып коет, өчүрүп коет. Аз калган чачыңыз дагы түшкөн экен да. Түштү. Эми Кадыр акем ушул жерге келдик да. Мына мен жанакы 3 баланын энеси, жалгыз багып аткан энеси деп бекер айткан жокмун да. Ошону сиз өзүңүз сунуштап, аны бүт өлкө билет. Өзүңүз сунуштадыңыз, өзүңүз сүрөдүңүз, өзүңүз ошол жерге алып бардыңыз. Жүрүү, Асел сен барасың дедиңиз. Асел жыргаган бойдон кете берди. Эми Асел болсо тиги жеңиш чокусуна башка жака эле жыргаган бойдон кете берет. Биз ага көнүп калганбыз. Бирок бул учурда сиз өзүңүз жоопкерчиликке алып атасыз да. Эмне азап? Эмне азап? Жүрө бербейсизби ушул жерде баарыбызга Кадыр аке болуп, баарыбызга акыл айтып, насаат айтып эле, Асел бул жерге отуруп эле, Асел тигиндей кыл, мындай кыл депчи. Эмнеге ушуну кылдыңыз? Айтыңызчы. Баягы менин тараканым. Биздин негизи бул идея өзүң деле билесиң го. Эверестке чыгып өзүм чокуда ошол апама, кыздарыма, анан кыргыз айымдарына арнаган, анын да өзүнүн себеби бар. Коомдогу биздин жалпы эле аял затына болгон мамиле, аял затына болгон зордук зомбулук ал эле эмес. Кээ бирки баягы феминизмди туура эмес түшүнүп алган айымдарыбыздын коомго кылган таасири, анан кыргыз коомундагы үй бүлө институтунун талкаланышы, анан көптөгөн кыздарыбыз ар кандай себептер менен жаштарыбыз туура эмес туура эмес жолго түшүп алгандагысы, же болбосо кайсы бир чектөөлөрдү коюп алып туруп бир ийгиликсиз болуп калгандагысы, жалпы эле ошол. Анан эң негизги максатыбыз ошо коомдогу биздин мырзалардын, эркек жигиттерибиздин, мырзаларыбыздын аял затына болгон туура эмес, коомдо байма бай кездешип аткан туура эмес мамилелери, зордук зомбулуктары, баягы эле Бурулай, Айзада, ошого окшогон толгон токой маселелер, жүрөк дөйгөн маселелердин айынан ошол коомго бир кайсы бир жакшы таасир калтыралы. Анан биз ушул менен көңүлүн буруп элдин, анан бир коомго жакшы таасир тартуулайлы, кайрылуу жасайлы, коомго бир мындай маалымат жөнөтөлү. Ай болбойт, токтоткула. Бул эне деген, аял деген энең, аял деген жарың, сүйгөн, аял деген кызың, аял деген бул сенин эжең, карындашың. Экинчиден биз аялды, айымдарыбызды сыйлап колдосок, ондой керек болсо ошо Эверестке окшогон дүйнөнүн эң улуу тоосунун эң чокусуна чыга алат. Же болбосо аял эркек бириксек биз ушундай баатырлыкка жарай алабыз деп илгертен кыргыздын тарыхында бери келе жаткан биздин аялдын оордун жалпы эле коомдогу ушул немелерге бир кайсы бир деңгээлде таасир этиш үчүн бул долбоорду
мен идея 2023 жылы келген, өзім Эвересттен түшүп келе жатканда ушул оюм келген. Эмдиги жолу мен ушул жерге кыргыз айымын алып келем депчи. Кыргыз айымынын изи калсын деген. Анан ошол долбоорду аткаруу үчүн кайсы бир деңгээлде татыктуу керек болчу кандидатура. Анан мен ошол идея келгенде эле мен эч бир дагы сомнение же болбосо күмөнү жок эле ал айым Аселя болот дегенмин. Себеби биз баягы 2022-де таанышып, Манаслуу чокусуна барып, өзүңөр көргөндөй Манаслууда кыргыз айымын кайраттуулугун, чыдамкайлыгын, күчүн, назиктигин, кыргыз айымын ушунчалык жөнөкөйлүгүн, жана ошо ийкемдүү баардыгын көрсөтө алды да. Ошон үчүн анан Аселяга ошол бүт баарын чогултуп туруп анан сунушталып, анан ушул долбоорду аракетин баштаганбыз. Буюрса жакшы барып келдик. Биз ойлогондон да жакшы болду. Биз ойлогондон 100 эсе жакшы болду десем болот. Себеби ал жерде сенсациялуу, дүйнөлүк деңгээлдеги сенсация болду. Биринчи кыргыз айымы келиптир деп абдан көңүлдөр башынан эле бурулуп калган. Анан ошол машыгуу учурундагы жана акклиматизациялык чыгуулар учурундагы баягы буга чейин белгилеп кеткен Аселдин өзүнүн адамдык сапаттары жогорку деңгээлдеги. Ал көңүлдү дагы көбөйткөн болчу. Анан кийин биз болсо ошол жанагындай себептерден улам чечим чыгарып туруп, нон-стоп токтобой биринчи лагерден негизги жатактан чокуга чыкканы. Анан ошол тоо ачылган күнү шерпалар тоону ачтык деп туруп түшүп кеткен эртеси биринчи тайпада, 5 кишиден турган тайпада жалгыз айым болуп чыгышы баары чогулуп туруп абдан чоң сенсация жарыяланып калды. Мисалы дүйнөдө азыр кыргыз альпинизминин өзүнүн татыктуу ордун тапканга бир чоң салым болду деп айта алсак болот да. Эми ал натыйжасы кадеке. Мени кызыктырган башка нерсе да. Сиз алыскы Алайкунун көңдүк айылында төрөлүп өскөн жигитсиз. Ал айылдардын баары мен деле нарында өсүп, айылында чоңоюп өскөм. Бизде патриархалдык коом. Сиз да патриархалдык коомдо өскөнсүз. Патриархалдык коом дегенде ал жерде эркек бийлейт, эркек чечет, эркек негизги болот, эркек үстөмдүүлүк кылып келет. Сиз ошондой тарбияны көрүп келгенсиз да. Каяктан, эмне себептен ушу Кадыр аке Манас деп күйгөн? Эми Манаско түшүнүктүү. Себеби эми бул Манас бул ар бир кыргыз деген жүрөккө өөм болбосо керек. Кыргыз деген жүрөк Манасты укканда жүрөгү дүкүлдөп, бул деген Манас, мен Манас атам деп келет. Сиз эки нерсени тоголорго чыгарганда эки нерсени дайыма алдыга көтөрүп жүрөсүз. Биринчи ушу Манас китебин Манас деп жүрөсүз. Экинчиси ошо Эверестке чыкканда дагы мен айымдарга багыштадым. Ушу кыргыз жигиттери айымдарды сыйлагыла, урматтагыла деп атасыз. Бул эмнеден чыгып келди? Жашооңузда травма болду беле? Эмнеден себептен же өзүңүз ушундай күбө болдуңуз беле? Бул же жөн эле ушу сиз ушу жаңылыктарды карап атуу эле анан келген нерсе? Эмне себептен? Балким мен мисалы мынтип ойлойм да, акемдин жашоосунда травма болгонбу ушу аял киши менен байланышкан? Эмнеге сиз мисалы башка феминисттерден дагы ашып күйгөн адамсыз да аял кишиге? Эмнеге? Себеби эмнеде? Себеби тарбиядан болуш керек. Биринчиден мен атам менен апамдын эң кичүү баласымын да. Анан экөөнүн бири-бирине мындай катуу үн чыгарган өмүрүмдү уккан эмесмин. Анан таң калыштуусу мен баягы эркек болгондон кийин атам немеде, апамдын баягы армияга кеткен балдары, мен кичинекей баламын. Сөзсүз биздин үйдө бир эки эркек уулдары, 7 уулу бар болчу да, армияда болчу да. Анан апам байкуш тандырга нан жаап, ушундай кыйналып атканда өчөшкөнсүп армиядагы баласынан кат келет эле. Анан аны окуйт, ыйлайт, анан кирип нандарды мындай анча-мынча мындай катуураак кыймылдатып, анан идиш аякты таңкылдатып баштайт эле.
Анан атам раматылык, мен ошону көрүп чоңойдум да. О, байбиче чарчады балдар. Деп анан теңелбей эшикке чыгып кетчү да. Теңелбей эшикке чыгып кетчү, анан жини тарап калганда же кечки тамак учурунда анан аябай намек менен, мындай какшык менен анан апамды талкалачу да. О, жана сен бир чарчап, алай дүлөй аба ырайы бузулуп, анан биз аябай сана тарттык, кар жаабайбы, таш жаабайбы деп ушундай аябай намек, мындай какшык менен керегем сага айтам, келиним сен ук деп түз эч качан айтчу эмес да. Катуу айтмактуу. Анан апам башын шылкыйтып, башын жерге салып, анан чайын куюп кечирим сурап калчу эле. Анан мен ошондой үйдө чоңойдум. Анан баягы кошуна колоң ичип келип алып туруп, менин агаларымда да бар болчу арасында. Мас болуп алып аялын уруп калса, ошондо мага аябай көп айтчу да. Балам, атаң көрө кап. Эркекке, аялга кол көтөргөн эркек да эркекпи деп. Бул атаңыз айтчу. Атам айтчу. Анан акыркы мен эч жерден мындай практика жүзүндө көрө элекмин. Атам өлөрүнө 1 жыл калганда досторун элди чакырып туруп, элдин көзүнчө апама сүйүүсүн айтып, мен сага ыраазымын деп ыраазычылык тилешкен бир кыргыздын салты бар экен. Мен сага 2 дүйнөдө ыраазымын деп белек берип, ошо элдин көзүнчө ошондой бир иш-чара уюштурушкан да. Анан ошодон болуш керек. Анан бери келсек, сен Манасты айтып кеттиң. Манаста деле ошол да. Манаста деле ошол аялды сыйлоо, аялдын орду. Абдан ошо Манастын жарымы, эпостун жарымы ошого арналган да. Аялдын канчалык маанилүү орду бар экени, аялдын эркек менен Манастай болгон баатырдын жанында кандай аял болгон экенин, арасында жанагы кыз сайкал деп мен Аселяны кыз сайкалга салыштырам да. Себеби бул альпинизм деген, өзүң көрүп Эверестке чыгуу деген, бул анча-мынча эркектердин колунан келе турган иш эмес да. Анан баягы күнү бирөө кимге салыштырды? Каныкей деп. Каныкейге салыштырды, айттым мен, жок, Каныкей эмес дедим, кыз сайкал дедим. Неге дейт? Манасты жаткыза сайган бир эле жалгыз кыз сайкал. Каныкей ал Манастын сүйгөн жары болгон. Манасты эрден одора сайып, Манастын сүйүүсүн арзыган ошол кыз сайкал. Бул кыз сайкал Асел дедим. Айтайын дегеним ошол Эверест жеңиш чокусуна чыккан адам Каныкей эмес, ал кыз сайкал да. Акем, сиз азыр ошонун баардыгы топтолуп келип, анан ошол таасири болуш керек. Мындай бир аялдан жапа чеккен деле эмесмин жашоомдо, мындай аял затынан. Анда башкача суроо. Акем, мына сиз азыр атаңыз менен апаңыздын мамилесин сиз айтып берип атсаңыз, мага бул китептеги, роман китептердеги бир идеалдуу мамиле дейт да. Аябай неметип кеттим. Идеалдуу да. Бактылуу балалыкты жашаптыр депчи. Мен да ушуну ойлоп кеттим ичменчи. Демек, азыр мисалы биздин көрүүчүлөргө түшүнүктүү болсун. Демек, мен түшүнгөнүм боюнча, сиз ошол эки идеалдуу мамилени көрүп, аял менен эркектин ортосундагы мамилени көрүп, биздин коомдо дагы ошол мамиле таркаса экен, аял кишини сыйлап, бири-бирин урматтап, бири-бирин түшүнсө экен деп атасыз да. Ооба. Сиз айтып берип атсаңыз, мага бир укмуштуудай мамиле көрүнөт да. Сиз жашооңузда ошондой мамиле болгонун кезиктирдиңизби? Мына ушунча жашап жүрүп. Мен аябай өзүң билип досторум көп. Ошол ошончо достордун арасында аты жөнүн айтпай эле коеюн, бирок мындай сыймыктанып айта алам. Көлдө бир досум бар, аяшым бар. Ошол экөөнү көргөндө мен атам менен апамдын жашоосун элестетем дайыма. Азыркы менде миңдеген досторум болсо, ошол шунчалык гармонияда баласы баладай, кызы кыздай, аялы аялдай, эркеги эркектей болгон, ушунчалык орусча айтканда тонкий бир немеде гармонияда жашаган, бири-бирине эч качан түз сүйлөбөгөн, мындай бири-бирине намек менен сүйлөгөн ушундай үй бүлө бар. Мен дайым сыймыктанып айтып келем, ошо жашоомдо кезиктирдим да. Анан бардыгы айтышы мүмкүн, эмнеге сен депчи. Билет да көп эле мен 10 жылдан бери жалгыз жашаганымды. Балким ошонун ошол
атам менен апамдан көргөн жашоо мага бир терс таасирин эмесин тийгизген болушу мүмкүн. Мен ошондой издеп идеалдуулукту издедиңиз. идеалдуулукту издеп жүрүп, балким ошондой болду менин жашоом. Акем, ушуга мен суроом келип атат да. Сиз азыр айтып атып, эми азыр 50дөн ашып калган толуп турган жигитсиз да. Мына сиз айтып атасыз, өзүңүз айтып атасыз. Мен азыр жалгызмын 10 жылдан ашык депчи. Себеби жанагы идеалдуу мамилени көрүп калгансыз, ошол экени издейсиз баары бир. Баягы интуиция деген болот, баары бир ошол нукта көрүп калгансыз. Сиз жакшыны көрүп калгансыз да. Ушунча жүрүп, азыр толгон токой досторуңуздун арасынан бир мисал келтирдиңиз. Мен айтайын дегеним, сиз азыр көтөрүп аткан ошол мамиле, ошону идеал тутуп, тоонун бийиктиктен кыйкырып жатканыңыз, ошол экени элге таркатып жатканыңыз, бул бир идеалдуу утопия эмеспи же сиздин ишеничиңизби? Ошол болобу же мындай мына идеалдык мамиле ошол эки аял кишини сыйлаш керек деп кыйкырып атасыз, айтып атасыз. Мен айтканым, сиздин үнүңүз жетип атабы? Ошону сезип атасызбы? Өзгөрүү болуп атабы? Таасир болуп атабы? Мынакей өзүңүз да чыгып айтып кыйкырып атасыз. Манастыго мейли. Манас бул мамлекеттик идеология, баары каалайбыз каалабайбыз, аны мамлекеттин күчү менен колдоп жатышат. А бирок могу аялды жанагынтип аял кишини өзгөчө орунга коюп, бир өзгөчө сыйлоо деген эми бизде анчалык көп көрүнүш эмес да тилекке каршы. А сиз ошол миссияга баарын салып коюп, керек болсо жалгыз эне балдарын тарбиялап аткан жалгыз эненин башын сайыптагы салып турсуз. Мисалы эми мындай айткандачы. Ошол айтыңызчы, ошол сиз өзүңүз сезип атасызбы? Мындай кыймыл барбы, таасир барбы, элде түшүнүк барбы? Мен унчукпай деле ошол дартымды ичимде катып өтүп кетсем болмок. Бирок бир жагынан утопия деле болушу мүмкүн, толук кандуу. Экинчи жагынан алганда ошол нерсе коомдо, мисалы, эми азыр соц тармактар менен жашап калып атыкпы? Ошол мисалы менин эң көп баягы элдин көңүлүн бурган ошол менин Instagram баракчамдагы бир видеолордун бирөөсү ошол болду да. Мен Эвересттеги жанагы аял айымдарга арнаган видеом. Анан ошонун астында 1000 деген башкалардан өзгөчөлөнгөн абдан көп комментарий алдым. Анын арасында бир 0,0 канча пайызы сөккөндөр болду. Сен не там аялдар тигине болуш керек, аялдар мындай баш ийиш керек, аялдар үйдө отуруш керек, шайтанды семирип кетет, анан тиги бул сен каяктан айтып атасың дегендер 0,0 канча процент да. Бирок 99,9% абдан суктанып, рахматын айтып, ыраазычылыгын билдирип, анан көчөдө дагы кээде мени апаларыбыз, эжелерибиз, карындаштарыбыз рахматын айтып колумду жигиттер, мырзалар ошентип калат да, сиз абдан туура маселе көтөрдүңүз деп. Анан ошолорду көргөндөн кийин кайсы бир деңгээлде мен таасир эте алып жатам деп өзүмдү мындай сооротом. Анан эми өзгөртүп ие албайм, бирок аны билем, 100% өзгөртүп алыш деген ал үчүн чоң туура эмес ой экенин билем, бирок кайсы бир деңгээлде кичинекей бир урук салып койсом ушул нерсеге. Демек үмүтүңүз ошол бар. менин үмүтүм ошол. Өтө чоң үмүтүм деле жок, бирок кайсы бир деңгээлде ушул маселеге бир элдин көңүлүн буруп, мындай баягы уютку салып койгушу мүмкүн да. Толук эртең ана мени көрүп туруп колдоп кетсе жаман эмес да. Василий, ну что, ты понимала, что ты объект социального эксперимента и инструмент миссии квадрата? А если так серьезно, смотри, ты понимала, когда этот человек вот предложил, он же и до этого вот все время в горах об этом говорил, выступал, вот даже я сегодня видел, он говорит, вот чтобы нашим зрителям было понятно, да, вот в горах ты уставший, просто невероятно уставший, и когда ты доходишь до пика,
живой, здоровый, вообще это счастье, вот вроде дошел и так далее, собрать мысли очень сложно. Да, очень. Но человек на почти 9000 высоте вспоминал свою маму, Да. и апасына апа өптім сізге арнадым аял кишиге деп атады. И вот у меня когда он предлагал, когда он вообще тебя поддерживал, шел бы, толбай сынчыдай бол. У тебя было понимание, что он от тебя хочет вообще? У тебя вопрос этот задавался, что он хочет? Нет, это обсуждали или как это происходило? Конечно, само собой, да. То есть он учел мой опыт альпинистский, да, и плюс то, что, конечно, да, я мама одна, которая воспитывает 3 детей, да. И причина того, что я не создала семью, тоже практически как бы такая, знаете, банальная своего рода. Я просто послушала, да, детство Кадыра, да. Я говорю, сонун бактылуу балалыкты жашап турсун, да. Вот просто отношения мамы и папы, да, отношения мужчины и женщины в семье — это пример для подражания детей. Это вот пример того, как отец относится к детям, к своей супруге. И точно так же и дети воспринимают и этот опыт как бы перенимают и практикуют у себя в семьях. Это же просто как бы достойное воспитание. И в моей жизни, я же говорю, да, вот, наверное, даже есть влияние того, что я не создала семью, наверное, это вот у меня не было такого, скажем, такого счастливого детства, взаимоотношений между моими родителями. Не знаю, чем оправдать это, конечно, да. И, наверное, я противилась созданию. У меня был перед глазами пример моей семьи, пример моих родителей, и я не хотела такой семьи. И, возможно, это и послужило тем, что вот я на сегодняшний день как бы одна осталась. И вот та миссия, которую вот Кадыр выбрал, да, вот я оказалась тем человеком, который имеет опыт, и в то же время вот то мое социальное положение как бы в обществе, да, та уязвимость как бы мамы-одиночки, она, наверное, вот послужила основой для того, чтобы вот заявить миру, заявить нашей стране, да, о возможностях женщины, о нестабильном положении женщины, о том, что этот слой населения уязвимый, и что есть какие-то причины, которые, как бы, есть тревога, которую нужно бить по отношению вот к такой вот, может быть, несправедливости во многих семьях, которые творится. Я говорю, счастливая мать — это счастливые дети, это счастливое будущее страны, в принципе. И вот когда ты находишься вот, не знаю, женщины, которые одни воспитывают своих детей, все время угнетены какими-то социальными вопросами, да, накормить, напоить. Женщины, которые находятся рядом с людьми, которые угнетают их, это тоже очень настолько прям, как бы болезненно и имеет свои последствия. Поэтому, наверное, какой-то такой момент, который затрагивает, да, мне прям сразу настолько стало как-то внутри некомфортно. Вообще, скажет поменять в своей жизни что-то, я, наверное, уже ничего не поменяю, потому что я считаю себя вообще счастливой мамой, потому что все-таки у меня дети, ради которых я живу. Хорошо. Ты сейчас ты говоришь, что ты счастливая мама. Да. Но сейчас, говоря, что об ущемлении, о том, что женщины тоже достойны там хорошего отношения, ты вскользь опираешься на 2 примера. Ты говоришь о своем примере, да, и говоришь, что не хотела бы, чтобы был урок отношений твоих родителей. Что, в чем это выражается? Чтобы более конкретно это возможно сказать? Как? Более конкретно. Мои родители как-то не находили общих всегда как бы точек соприкосновения. Они были разными людьми. То есть я не знаю, каким образом они создали семью, но это было, честно говоря, то есть недопонимания между моими папой и мамой были, сильно очень отражались. Но я просто как бы на сегодняшний день просто я оценивала себя как бы и
смотрела со стороны, то есть оно не возымело на меня как бы какие-то побочные эффекты, да, то есть не осталась никакая ни травма, да, то есть никаких-то это самое, то есть я это все пережила, перенесла, но когда ты вспоминаешь эти моменты, конечно, очень тяжело. Я просто думала, что если я, с такими родителями попаду в семью какую-нибудь, да, и меня все время будут тыкать этим, все время будут этим унижать, понимаете, да, я не смогу себя полноценно чувствовать, вот, то есть полноценным членом семьи, в которую я войду. И поэтому для меня это был такой вопрос, если лучше, может быть, все-таки остаться одной, чем вот и идти и все время быть униженной какой-то, вот, понимаете, да, такой вот момент был. Ты еще сейчас прямо в этом подкасте восхищалась детством Кадыраке. Да. Твое да. детство было не таким. Не настолько, да, радужным. То есть, понимаете, да, я были моменты какие-то, да, вот такие, потому что родители старались все дать, но вот в то взаимоотношение, которое между ними было, оно все время было каким-то таким, в углу всех событий. То есть, понимаете, да, оно всегда было каким-то таким значимым, каким-то всегда оно было, имело место такое большое. Вот. Поэтому, честно говоря, да, вот несогласованность, вот, которая происходит между родителями, очень сильно все-таки бьет, наверное, по самолюбию детей. Как ты думаешь, то, что ты одна воспитываешь детей, это все-таки повлияло? Это вот твое детство, отношение твоих родителей, оно повлияло, как думаешь, на это? Или вот почему? Наверное, я как раз-таки то, что я осталась как бы одна, наверное, вот это и есть, да, последствия вот, взаимоотношений моих родителей. Но я говорю, мой пример тоже не идеален, потому что я мама, которая совмещает и папу, и маму, да, то есть и мне надо и заодно и зарабатывать, и при этом заниматься воспитанием детей, заниматься их, не знаю, бытом элементарно, да, там, готовить, кушать, там, это моменты, которые как бы я уже пережила, а дети уже на сегодняшний день большие. А вот на тот момент, когда они были маленькие, конечно, это было очень тяжело. Ты целыми днями на работе, причем это даже... Мне приходилось даже оставаться на заводе, ночевать, потому что были периоды перехода бухгалтерии со старого учета на новый учет, да. И вот приходилось рано уезжать, очень много работать, потому что, как обычно, там, гем болбосын, чтобы в хорошей школе учились, чтобы все у них было. Один единственный выходной использовать для того, чтобы вывозить на лыжи. То есть вот такой вот момент, конечно, да. Это все уже позади, все настолько уже далеко, конечно. Кошумчаласам болобу. Ошол баягы сен айтпайсыңбы толбайсыңчы деп. Бул Аселдин бул долбоорго келгени ушунчалык неме да 101%га төп келген да. Спорттук чеберчилиги, альпинизмдеги жетишкендиктери, адамдык сапаты, айым, кыргыздын чыныгы, айымдын асыл сапаттары, анан ошол эме оор тийбесе керек деп ойлойм. Бул ошол Аселдин ошол дагы эле баягы бир кыргыздын жоопкерчиликсиз мырзасын кетип калды деп мүңкүрөп жатып калбай, өзүнүн бизнес да жок, жеке ишкер деле эмес да, бирок ошол кичинекей бухгалтер болуп иштесе дагы ошону туура бөлүштүрүп, убактысын туура бөлүп, балдарын татыктуу тарбиялап, татыктуу дегенде мен эми 2022-жылдан бери соц тармактарда эле эмес, жашообузда эле эмес, соц тармактардан деле көрөм. Анан кээде баягы көлдө жолугуп калабыз, жана жылгаяк тепкен жердечи. Кыздарынын лыжа тепкени жанагы олимпиададагы чемпион лыжниктер тебет да, ушунчалык чеберчилик. Анан суктанып, ошол бул тандоонун дагы бир эң чоң себеби болгон ошол болгон да. Аселдин өзүнүн мүңкүрөп калбай, балдарына татыктуу тарбия берип аткан жалгыз бой эне катары бул ушунчалык төп келген. Анан Эвересттен баягы өзүң көрүп, мен дүйнөнүн төрт тарабынан келген достор арасында дүйнөнүн баягы атактуу, ушунчалык атактуу альпинисттери дүйнөнү жарган да. Анан мага неме деп атпайбы, сенин клиентиң кандай,
жакшыбы, каякта деп, жана мен клиентим эмес ал. Сен ким дейт? Аселе жанагы кыргыз айым кимди? Анан мен айттым, бизде ушундай долбоор, кыргыз айымынын изин Эверестте калтыруу деген долбоор, ал мындай деп түшүндүрүп берсем, атын айтпай эле коеюн эми, биздин дүйнөдө суктанган эң биринчи номер деген аял айым мен туруп кучактап көзүнө жаш алып, биздин Европада да жок мындай депчи. Анан аябай суктанышты да, бара эле келип алып айтат да, клиентиң кандай, жакшыбы, эмне акклиматизацияга чыгып кетти. Мен клиент эмес да, ар бирине түшүндүрүп чыктым да. Ушундай долбоор десем, аябай таң калышып, суктанышты. Аселя, вот ты начала с 46 лет. Да. Мне 45 сейчас. Это уму непостижимо. То есть, что должно? У тебя стандартная жизнь стандартных женщин нашей среднестатистические. У тебя дети, ты одна воспитываешь детей, ты, вот это грубое слово, ты мать-одиночка, сама воспитываешь, и при этом у тебя нет богатых родственников, у тебя нет крутых каких-то родственников, у тебя нет кого-то, кто вот тебя поддерживал бы деньгами, властью и так далее. Ты работаешь простым бухгалтером. Что должно случиться такое, чтобы вдруг ни с того ни с сего вот эту среднестатистическую женщину в 46 лет выпнула в горы, вот грубо говоря? Что должно? Ведь что-то же должно произойти, Аселя, это же не может так произойти просто так. Вот обычно ты объясняешь везде так. И в прошлый раз, и в других ты говоришь, вот я просто пошла там на велосипеде, потом поднялась на учителя и так далее. Но, Аселя, что-то же есть, которое вытолкнуло. Конечно есть. Кстати, когда купила машину, у меня подруги говорят, напиши на машине, купила сама и абсолютно свободна. Потому что, реально, большинство, вот кто ездит, да, смотришь, да, папа купил, там брат купил, друг, муж купил, да, а тут Селя, напиши. Друг, да? А Селя, напиши, говорит, купила сама и абсолютно свободна. Да, вот такой вот момент был, да. Честно говоря, да, я тоже говорю, да, это вот противовес моей бухгалтерской работе, кризис среднего возраста. Но вот я одна, да, и вот ты приходишь, да, и вот куча проблем на тебя наваливается, да. Мама учеба, мама одежда, мама еда, мама у меня есть, которая тоже вот ладит, коммуницирует с моими детьми, да. И вот вы знаете, да, мне иногда было просто такое желание закрыть дверь, просто выйти, закрыть дверь за собой. Вот не знаю, бывает ли у всех людей такой момент, да, бывает. Я не знаю, да. У меня вот такой вот тоже вот момент был, и вот был какой-то вот такой, перезагруз, наверное, да. Я думаю, пока я не сошла с ума, надо что-то делать. И думаю, вообще 45 лет, думаю, все-таки со здоровьем надо как-то, думаю. Никаких проблем со здоровьем не было, но я думаю, мне же надо закрепить здоровье, чтобы я потом, все равно будет же не лучше, а только становиться хуже, все равно все-таки возраст. И думаю, надо как-то вот заниматься физическими какими-то этими нагрузками. И вот, конечно, я тогда таким образом попала в горы. Но это больше, наверное, перезагрузка, переосмысление, перезагрузка. И я вот уходила в горы, я выдыхала, я действительно прям выдыхала, вот, понимаете, да, вот мне настолько вот прям было легко в горах, вот, потому что все, что меня беспокоило, оставалось в городе, все, абсолютно, да, и я вот уходила эти 2 дня, просто вот суббота-воскресенье для меня были каким-то праздником. Это вот действительно такая моральная, психологическая перезагрузка, это вот то состояние, когда ты пребываешь в согласии сам с собой, в этом балансе. И оно просто вот повлекло за собой вот это увлечение альпинизмом. Это было, на начальном этапе это был действительно такой кризис среднего возраста, можно сказать. Наверное, когда уже хотелось душе какого-то покоя, а у тебя все время какие-то, такие, мелкие проблемы. Слава богу, это все мелкие проблемы. Дети здоровые, то есть мама здоровая, то есть самое главное же это же вот это. А остальное все какое-то такое, вот этот вот, не знаю. Или мы создаем сами себе проблемы, а потом отважно все решаем эти все вещи. Но вот таким образом я пришла, конечно, в горы. Это была перезагрузка. Такая. Ой, ты через несколько дней идешь на Корженево. В июле месяце.
Да, это Да, вот, четвертый. вот Да, уже да, скоро. да, Это один из тоже сложных пиков. да. Коммунизма. Корженева, коммунизма, Коммунизма да. еще. Коммунизма, Еще коммунизма. да. Теперь Еще перильной команде. Работать я еду, передний. да. я- Работать. работать. Да, работать, ну, как бы, чтобы потом сходить на гору. Перильная команда – это вот те, которые вы все время спрашиваете, говорите, кто вешает веревки. Это вот команда, которая идет и веревки вешает. Это называется перила. Василий, вот это же понятно, что с риском и так далее, и так далее. Был какой-нибудь момент, который ты можешь вспомнить, сказать, вот я была близка на грани, и вот было страшно, что на грани вопрос жизни и смерти, и было страшно. Такое было у тебя в горах? Нет, вот такого прям настолько, чтобы было, нет. Ну вот запомнился спуск с Победы, да. Мы спускались, как раз начался снегопад, и почему-то такой вот между нами разрыв очень длинный стал. Мы были одни из тех первых, кто спускался. И вот момент, конечно, да, когда все задувает, снег, ветер, да, Следа и ты, нету, да, следов нету, но вот эти вот есть, конечно, Наугад веревки, идёшь. наугад идешь, веревки держишь, берешь копну веревок, а больше половина не то, что даже больше, там одна только текущего года, а остальное все это старье, которое висит там, да, и ты не знаешь, да, удержит это на тебя или нет, и когда вот сквозь вот этот вот пелену вот этого снегопада ты видишь, что перед тобой идущий просто спотыкается, падает, да, хорошо он удерживается, это вот, да, и ты вот думаешь, а если вот с тобой сейчас вот это произойдет, ну, то есть ни впереди, ни сзади практически как бы людей нету, да, и я просто напевала песню громко, да, и вот такой подбадривала себя, у тебя все получится, все, ну, просто такой в непопад, но для себя вот такой вот какой-то, наверное, может быть, то, что я кричала, выкрикивала, меня успокаивало, что ли, да, и я вот просто брала эти веревки, спускалась, да, и вот по возможности как бы хватаешься. Подъем совершенно другой был, а на спуске это какие-то прям, я не знаю, какие-то прям сбросы какие-то, вот это тут, и не можешь нагрузить веревку. Боишься, что она боишься, потому что очень много старых веревок, новых даже и не видно среди них, вот, и ты вот хватаешь их и думаешь, ну, выдержат, и стараешься как-то больше на таком... Вот, к примеру, жаңағы Александр Мороздың видеосында нож, и там Да, только вот, да. мондай қапталмен, как там страшно. Вообще страшно, Да. потому что, да, Это вот это... часами идет, да? Это вот сброс Китай, и здесь вот получается вот у тебя там 2000 метров, Видишь? это Кыргызстан. Да. Хорошо. Василий, вот, ладно, я мужчина, я на такие крутые горы, как ты, не ходил, но все равно сталкивался. Когда я ухожу в горы, да, у меня всегда есть относительно такой, ну, за что-то вот морально держусь, я говорю, бирдеке болсом, балдарымдын энеси бар. Да. И мен ойлойм кадыракел эле ушундай болсо керек депчи. Эми мен Кудайдын жүзүнө аргылсын бирдеке болсом, балдарымдын энеси бар. Ты на кого надеешься? У тебя 3 детей. Мне не Что на кого ты надеяться, чувствуешь? да, мне не на кого надеяться, поэтому вы молодые, у вас дети маленькие. У меня дети как бы подросли, старшей дочери 25 лет, да, а сыну 22 года. И вот когда я уезжала, я сказала, не бросайте малую. Малую это младший. Да, младшую, которой 14 лет, да. Я говорю, не бросайте малую, говорю, и держитесь друг за друга. Все, это единственное, что я им сказала. Достор, мен жана Dream Journey компаниясы кезектеги кызыктуу тур жарыялайбыз. Булсам биздин тур Фудзиямага, Жапонияга болмокчу. 24 августтан 4 сентябрга чейин Жапониянын 6 шаарына, Киото, Осака, Токио жана башка шаарларына эң кызыктуу жерлерге эски Жапония, заманбап Жапония, кызыктуу Жапония, салт саналары, алардын тарыхы дегиле азыркы жапондор ким, алар эмне жешет, эмне менен жашашат, кантип жашашат, ошонун баарын толук барып көрүп чыкмакчыбыз. Андан тышкары эң негизгиси, достор, биз Фудзиямага трекинг кылып,
Жапониянын эң бийик чокусуна чыгып келмекчибиз. Сөзсүз түрдө абдан кызыктуу, абдан саз, жыш жана бай саякат болмокчу. Бул саякат менин жакындарым үчүн, менин саналаштарым үчүн атайын даярдалып жатат. Өзгөчө даярдалып жатат. Келиңиздер, толук маалымат шилтемеде катталып, жазылып, аракет кылып, дүйнөнүн төрт буручун көргөнгө умтулалык. Бул жашоону жаркырата жашаганга аракет кылалы. Биз менен чогуу бул жашоо сөзсүз түрдө жаркырайт. Кеттик Жапонияга. Скажи мне, пожалуйста, вот эти горы, которые вот на сегодняшний день, ну, безусловно, очень важно для тебя имеет значение. И вот эти дети и их судьба, вот так, их На чашу можно весов? на чашу весов ставить? Нет, конечно, на чашу весов нельзя ставить это. Это просто несравнимые и несовместимые вещи, да. Но есть увлечение, есть какой-то опыт, есть все-таки какие-то правила безопасности хождения. И и ты идешь как бы уверенный в себе вот в каких-то вот своих моментах. Ты знаешь, что есть правила горовосхождения, которые как бы тебя, ну, если ты не безбашенный, конечно, да, тебя, конечно, обезопасит. Есть, конечно, моменты после снегопада не ходить, там, я не знаю, там на ледниках в связке ходить. То есть, и потом это все равно командный вид спорта, когда у тебя твои соратники рядом с тобой, и как бы, ну, все равно как бы на помощь придут тегендечи, вот такой вот момент. Поэтому сказать, что я вот безответственная мать, которая... Наверное, нет, потому что у нас же родители говорили, как такой вот күнүгө үйдөн чыгып баратканда акыркы жолу чыгып кеткендей болду деп чечимбле. Вот такое же, да, есть понятие. Поэтому неизвестно, что может произойти даже в городе. Неизвестно произойдет, что мы каждый день за рулем. Это, ну, непредсказуемо. Там, конечно, это зона риска, но и тем не менее есть какие-то правила, которые, соблюдая которые, ты можешь остаться как бы в целости, сохранности. Мен толуктай кетейин. Ушул маселе боюнча эмнегедир мен балдарымдын, да, себеби бар да, энеси бар, ошон үчүн аны ойлобосом керек. Бирок бир учурда аябай ойлондум да. Айрыкча Денали тоосуна кетип атканда. Анан ошондо биринчи жолу завещание жазгам. Мурас калтырып, мурас жазып, аны мамлекеттик нотариуска барып эметип, анан сейфке салып, сейфтин ключун ишенген адамыма таштап. Бирок бир нерсе жашоодо тилекке каршы биз көрүп келатабыз. Ата энеси укмуш, баягы жөнүндө адамдар эмес. Анан баласын кийбегенди кийинтип, ичирбегенди ичирип чоңойткон деле үй бүлөлөрдүн балдарын көрүп атабыз. Мен 19 жашыма чейин өмүрүмдө бир жашоо жөнүндө ойлонгон эмесмин, себеби атам бар болчу да. Атам бар болчу, анан атам бар, мен жашоону ойлонгон эмесмин. 19 жашымда атам кайтыш болду. Анан мен чыныгы баягы 19 жашка чыгып, бой жетип, чоңоюп калганда жетимдикти сездим да. Себеби ага чейин мен ойлонгон эмесмин. Менин 6 агам бар, 4 эжем бар. Бирок атадан 6 болсоң ар жалгыздык башыңда деп. Атам кайтыш болгондон кийин апам оорукчан болуп, давлениясы бийик болуп, кан басым, анан шаарга алып кетип калышты. Мен айылда жалгыз калып калдым. Анан 19 жашымда жалгыз калдым да. Ага чейин мени жакшыраак башкача тарбияласа, мен антип кыйналбас болушум керек эле да. Анан 19 жашта мен 11 бир тууган болуп туруп, мен жалгыз калгам айылда. Анан 4 жылдай өзүм менен өзүм күрөштүм, согуштум. Кантип, не кылам эми деп, талаада калган жетим козудай болуп эле. Анан айтайын дегеним, мен ошондон кийин менде бир мындай философия бар да. Мисалы, мен тоодо бир нерсе болуп калсам, балдарым не болот деп сарсана деле тартпайм да. Ар кимдин өзүнүн жашоосу бар экен, себеби
Анан бизде баягы жасалмада бир тууганчылык деп эч ким жалгыз калбайт деген менен ушундай факт да. Анан айтайын дегеним, канчалык жакшынакай үй бүлөлөрдүн балдары кандай чыгып калып атат, өзүбүз көрүп атабыз да. Анан миллиондор деле жетпейт да, эгер бала туура эмес тарбияланса. Анан болгон аракетим билимди жакшы бергим келет балдарыма, бирок эч мен өздөрүнө да айтам, бир кашыкта калтырбайм силерге. Мен өзүм ошол жашоону өттүм да. Анан ошон үчүн балдардын эметпейм, мен бир нерсе болуп калсам, не болот балдарым деп санаа деле тартпайм. Ар кимдин жашоосу, өзүнүн жашоосу өзү уланып кете берет. Ошон үчүн Кудай сактасын, Асель айткандай биз аябай болушунча аракет кылабыз сак жүргөнгө. Шаарда деле канча окуя болуп атат, ошон үчүн ал маселеде меники мындай. Жеңил, абдан жеңил мамиле кылам. Асель, эми буга чейин деле мисалы аны Кадыр аке деле интервьюларында айтып келген, мисалы Эверестке чыгып аткандагыдан дагы таталуучулар да болгон, тоолордо болсо керек. А бирок Эверест баары өзгөчө да, дүйнө чыгып келдиң, бул жерге келдиң, азыр ошого чыгып келди, биринчи айым деген чоң элдик ыргагына чөмүлүп аткан учуруңда. Азыр сезип атасыңбы, сезген жоксуңбу билбейм. Есть различия между Асель, которая была до Эвереста и после Эвереста? Как думаешь, у тебя ощущение есть или нет пока? Нет, честно, я не чувствую, я та же Асель, тот же человек, с теми же эмоциями, с теми же планами на жизнь. Единственное, что очень хочется делиться, рассказать. Все, кто задает вопрос, все, кто хочет обняться, все, кто хочет сфотографироваться, я настолько вот это ощущение того, что ты хочешь дать людям, вот оно во мне просто вот сейчас на данный момент какое-то такое максимальное просто. Хорошо, отношение людей, именно тех людей, которые тебя знали, до Эвереста и после поменялось? Ну, в глазах восхищения, конечно, да. Вот то, что это самое, ну, я не знаю, да нет, вроде все так же, как и было. Конечно, правда, мамам прям көргөн сайын, и ушу менин кызым, моя гордость деп эле уже канча бир жумадан бери мени интип эле аябай деп атат да, моя гордость. Ушу тилегеңе жеттиң, мына кызым деп эле, аман эсен келдиң деп прям бир жумадан бери эле мени ушинтип атат да беле. Анан кийин туугандар да көптөн бери көрүшпөгөн туугандардын баары жоголуп кеткен туугандар пайда болдубу? Мен тиги учуп келатканда айтып атпайбы? Тамашалап мен да эми сен мурдагы Асель. Сиз айтып бербесеңиз айтпайт бул киши өтө скромный. Мурдагы Асель эмессиң эми. Каалайсыңбы, каалабайсыңбы? Уже тарыхта калдың, тарых жараттың, белгилүү болуп калдың. Анан туугандар өзү айтып атпайбы, мен эч бир катышпаган туугандар жазып атат депчи. Айттым. Жакшы, келем. Өлө барып тайын жеп эле кете бер. Боло турган нерсе. Сіздерден башкардан өткөн да, так что делитесь опытом. Мен да чарчадык да, аябай кыйналдык, чарчадык, психологиялык чарчадык. Келатканда күндүзү келишип керек болду. Тосуп алабыз деп, анан Турция аркылуу учуп, анан экөөбүз жыргап бизнес класс менен учуп келдик. Тамашалап койдум, сен эми мен кантип алып барам жөнөкөй самолет менен. Сен элдер айтпайбы? Биздин Аселянын эмнесин мындай эле эконом класс менен алып келдиңби? Өмүрүмдө биринчи жолу бизнес класска отуруп, я такая, о, ничего себе, оказывается, так можно комфортно летать. Для меня это прям было, конечно, первый раз. Первый раз? Да, первый раз, да, я летела. Ты в Непале была первый раз? Нет, в 22-м году, да, первый раз, да. Вот благодаря этому проекту, да, действительно, что барып Непал менен көрүшүп ошондо жакшы. Биз эми мен болгон аракетим ошол баягы буга чейин айтып жүрбөймүнбү?
менин бетим бул менин кадыр эмес да, кыргыз. Кыргыз, да. Анан сени көрүп туруп элдер кыргыз жөнүндө, Кыргызстан жөнүндө, кыргыз эли жөнүндө эмеси калат да. Ою, жыйынтык кылат. Ушундай экен кыргыздар деп. Анан аябай аракетим чоң болчу. Альпинизм дүйнөсүндө ошо Кыргызстанды ушунчалык болгон жакшы жагын көрсөтөйүн деп анча ашыкча акчамды коротуп ем. Анан Аселя барып туруп ошол нерсени аябай бекемдеп келди да. Анан мындан кийинки ошол тоолордо жүрө турган альпинисттерге Кыргызстанды биз аябай жакшы презентация кылдык, эми бузбагыла деп тамашалапчы айтып атам. Тамашалап эле бетке айттыңыз, өткөндө мени карап туруп эле мени бузбагыла деген сөз. Аселя, вот 54 года ты была на вершине мира. Но, наверное, 90-95% альпинистов мечтают, когда начинают ходить в горы, мечтают попадать. Тем более сейчас ты стала примером. Вот я сейчас, у меня в группе много девушек, там почти все хотят, уже начинают задумываться об Эвересте. То есть если до этого это казалось что-то заоблачным, да. Да. То есть это на самом деле большой пример, здесь вопросов нет. Какова сейчас мечта у женщины кыргыз айымынын 54-кө чыгып, мына дагы андан ары тоого барып жүрөм деген кыялы барбы азыр? Эмне кыялы бар? Кыял бир какие-то, скорее всего, какие-то мечты уже обрисовываются. Что дальше будет? Куда хочешь? Что хочешь? Есть такое? Однозначно не проект 14 вершин, однозначно не 7 вершин, да, то есть я просто вот говорю, просто восхищаюсь людьми, которые на 8 тысяч, это просто вот сильные, волевые люди, это просто молодцы, поэтому это такая программа сложная. Для себя, ну, июль месяц, это у меня Таджикистан, Коржнева коммунизма, тот же проект «Снежный барс», да, титул «Снежного барса». Для меня было принципиально, что я схожу в горы у нас в Кыргызстане, 7000-ники, и потом только поеду в Таджикистан. Поэтому вот я завершила, сходила в Пик Победы в 2024 году, и теперь у меня есть возможность уже ехать в Таджикистан. Это вот как бы такой программа минимум на это лето, да. Но вообще очень у меня почему-то вот сидит в голове все-таки Европа, Матерхорн, не знаю почему, это может быть потому, что колыбель альпинизма, наверное, все-таки тот момент, когда все там зарождалось, и вот Матерхорн, вот для меня вот, он все равно ассоциируется с Хантенгри, он такая же гора, такая прям красивая, такая прям ребристая, вот мне хочется, да, попасть на Матерхорн, честно говоря, да, вот это вот одно из таких вот каких-то вот желаний, а так вот я буду продолжать у нас ходить в Аларче, наши технические маршруты. И очень хочется тоже посмотреть у нас в Кыргызстане Кызыласкер, Данково, Аксу. Это вот такие вот знаковые места, где бы мне очень хотелось бы тоже побывать. И, возможно, если как-то в будущем соберется команда, которая пожелает зайти на эти вершины, я бы, наверное, с удовольствием бы тоже участвовала. Кадраке, мына азыр чоң миссияңызды аткардыңыз, азыр мындай чоң маралдыктагы башка да жүктү таштап эс алып турган учуруңуз болсо керек. Азыр ошол эки Асел айым, кыргыз айымы, ошол жерде кыргыз айымынын изи деген миссияңыз аткарылганда сиз канааттандыңызбы? Абдан, жана жогоруда айтпадымбы, мен ойлогондон да жакшы болду. Мен ойлогон боюнча, планым боюнча мындай эле жупун эле, баягы кадимки эле эл катары эле барып эле чыгып, анан эл катары келебиз деген ой болчу. Бул жерде жанагынтип баардыгы төп келип, анан мындай эл аралык деңгээлде мен болушунча бөлүшүп аттым. Азыр да бүгүн да жазып атат, мисалы Аселя жөнүндө маалымат бердим, бүгүн эле бир эл аралык маалымат каражатына. Ошол альпинизм дүйнөсүндөгү атактуу бүт бардык пабликтер Аселянын жөнүндө жазышты да, статья жазышты.
мага жазып, кээ бирөө мындай долбоордун жетекчиси сиз экен деп кайрылгандар болду. Сиз проект менеджер экенсиз деп кайрылды. Сиз менеджер экенсиз деп кайрылды. Ошентип биз ойлогондон да абдан өтө эле чоң, жогору болду. Ошон үчүн абдан канааттандым. Жети чокуга чыгып, жети чоку программасын бүтүргөн жалгыз Кыргызстандын жигитинин эмне кыялы бар? Кыял мен көптөн бери аябай мени ыңгайсыз учурга салган бир маселе бар болчу, бирок өзүмдүн алдымда пландап жүргөн. Анан мен баягы тоону баштаганда эле эл аралык жети чоку долбооруна кирип кетип туруп, ошо менен алаксып 3 жылым ошого кетти да. Анан ошон үчүн мен өзүбүздүн тоолорго чыкпай, анан ошо дүйнөнүн тоолорун кыдырып жүргөнүмө кээде суроо бергенде абдан ыңгайсыз абалда болом. Анан быйыл ошол бул Эверест, андан кийин былтыркы 1 жыл мурда пландалып калган ошо тоодо таанышкан досторумду чакырып алгам конокко. Быйыл ошо менен алек болуп калам. Эмдиги жылы буюрса ошо биздин Кыргыздын атактуу тоолоруна чыгып баштасамбы деген оюм бар. Буюрса. Абдан жакшы. Кадыр аке, кыргыз эркеги, сиздин кыргыз жигити, сиздин оюңузча кандай болуш керек? Күтүлбөгөн суроо. Бул мен мындай оор суроону күткөн эмесмин. Бул абдан оор суроо. Кыргыз жигити, мисалы, кыргыз жигити эң биринчи айкөл болуш керек. Манас атабыздын сапаттарынан. Кыргыз жигити күчтүү болуш керек. Бул күчтүү деген физикалык эле эмес, билимдүү, илимдүү, толук кандуу жигит деген сөзгө татыктуу болуш керек. Ал жигит деген сөз бирөөнү бизде баягы туура эмес түшүнүктөр менен тарбияланып калганбыз. Коомдогу кайсы бир булчуңу чоң бирөөнү биз күчтүү деп эсептейбиз да. Мен бардык жагынан руху, духу, билими бардык жагынан күчтүү болуш керек, айкөл болуш керек. Кыргыз жигити чынында баягы бир эски учурда бир күлкүлүү учур эсиме келип кетти. Чынында оор суроо бул. Кыргыз жигити кандай болуш керек дегенде, кыргыз жигити чыныгы жигит деген сөзгө татыктуу болуш керек да. Жигит мырза деген сөзгө татыктуу болуш керек. Кыргыз жигити баатыр болуш керек. Кыргыз жигити айкөл болуш керек. Колу ачык болуш керек. Жигиттин сөз өлгүчө өз өлсүн дегендей сөзүнө турган туруктуу болуш керек. Кыргыз жигити деген эч качан уялбай турган болуш керек. Бир кайсы бир нерседен бети кызарып кала тургандай болуш керек. Кыргыз жигити бул татыктуу ата болуш керек. Кыргыз жигити ини татыктуу, бардык тараптан татыктуу болуш керек да. Анан эң негизгиси билимдүү, илимдүү болуш керек, акылдуу болуш керек. Мындай даанышман болуш керек. Анан аягы сиздин миссия кылып жүргөнүңүз аял кишиге мамилеси кандай болуш керек? Ошол жана сапаттар болсо, ал киши, ал андай эркек, кыргыз жигит эч качан аял кишине бул мындай да бизде кыргыз ушул нерсени унутуп калдык да. Кыргыздын эпосторун, жомокторун, улуу нерсени карасаң, бардыгы эле аял издеп кыйналып жүрөт да. Мисалы, Манас атабыз тиги түрк ханынын Бухардан барып Темир хандын кызын алып атат. Аны тажик деп адашып айтып жүрөт. Ошо ат эле айтып турбайбы, Темир хан деп. Андан кийин Курманбек атабыз болсо барып алып туруп, тиги Афганистанда Пуштундун ханынын кызын колун сураса бербей койсо, алып кайнатасын найза сайыштан жеңип туруп кызын алып атат. Айганышты.
Анан бул эпостордун баарында бар. Жодар Бешим деген эпосубуз да бар, Эр табылды да бар. Анан Жаңыл Мырза, бүт барын карасаңыз ошо эмне бул кыргыздын аялы деген бул ошо кыргыздын жигитине, мырзасына татыктуу уулду төрөп бере турган айым. Татыктуу кыз төрөп бере турган айым. Анан ошол татыктуу уулдун энеси. Же болбосо ошол мырзанын жигиттин карындашы эжеси дегенде. Ошол эле нерсе да бир кичинекей эле бир философияны унутуп калдыктан кантип сен өзүңдүн кызыңды ошо кол көтөрөсүң. Сен бирөөнүн кызын алып үйлөнүп алып туруп кол көтөрүп атканың, кордоп атканың ал сенин кызыңа, энеңе кол көтөргөндөй эле нерсе да, ошону түшүнө албай атабыз да. Бул жерде баягы аялдарды бүт мойнуңа чыгарып алып, мойнуңа мингизип ал деген жок, эч ким жок. Просто сыйлап, урматта ошо кыргыздын татыктуу уул баатырларынын баарын биз өзүбүз эркектер төрөй албайбыз да. Ошо жакшы аял алып, аялдын көңүлүн көтөрүп, жакшы жашоо болсо, үйдө ынтымак болсо, ошол уулду төрөп эле жөн койбой аны татыктуу тарбия берет. Анан таякты жеп көзүн көгөртүп алып, кайгыга батып аткан аял кайсы жакшы татыктуу уулду же кызды тарбиялайт? Ошол эле нерсе болчу да. Рахмат Аселев, в чем сила девушек? Даже такой сложный, тоже сложный вопрос, да, потому что сила девушек, наверное, как? Наверное, вот все-таки в женщинах все-таки инстинкт самосохранения. Это все-таки вот, да, хранительница очага, инстинкт самосохранения, инстинкт выживания очень такой вот все-таки у женщин вот на таком уровне, даже вот на генетическом уровне заложено. И поэтому вот та надежность, вот то, кем они являются в семьях, опорой, тылом, вот в полном смысле этого слова, Кадыр айтканда, если семья, в которой ты живешь, она к тебе относится с уважением, чтит твое мнение, поощряет в твоих благих каких-то действиях, да, вот ты в этой семье, вот ты надежная опора, которая защита, опора, то благо, которое есть в семье. И вот для меня сила женщины это все-таки, это вот, наверное, какой-то внутренний такой дух, непоколебимость в решении во всех вопросах. Да. Это не только горы, это не только какая-то там, это даже ежедневная просто жизнь, в которой ты есть. И каждый день твой это вот своего рода, скажем, такое вот добро, которое ты несешь в мир. Для меня вот такое понятие на сегодняшний день, да. Да, вот. Поэтому та поддержка, которую ты оказываешь всем своим близким, детям, супругу, родителям, вот это настолько вот просто значимо, то тепло, которое ты даришь, добро. Во многих семьях это действительно женщина делает то настроение, ту атмосферу, тот позитив. И женщина настраивает на победы. Женщина может действительно при желании и уничтожить вещи, все, что творила. Поэтому действительно очень много зависит как бы в отношениях от женщины. И не знаю, даже для меня вот как бы она и направить может, она и поддержать, она и любить может. И это все с той отдачей, потому что когда к тебе относятся вот как бы по-человечески, когда к тебе относятся с уважением, ты максимально как бы вот выкладываешься, отдаешь все, что у тебя есть, практически вот без остатков, всю любовь,
всю преданность свою, всю свою надежность. И последний у меня вопрос. Скажи, пожалуйста, ты показала, что в 46 лет можно вообще перевернуть свою жизнь и начать Абсолютно заново. заново. Это доказала все. Да. 54 ты доказала, что жизнь на этом не заканчивается. Только интереснее становится. 54. Не говори только, что 54 жизнь начинается. Только интереснее становится. Интереснее становится. Да, очень интересно. Скажи, пожалуйста, вот это возможно сравнить? Может быть, ты помнишь себя 20-летнюю, 30-летнюю и сейчас 54-летнюю Асель? Конечно. А вот эти 20-30-летние всегда же кажется, они молодые, они сильные, они вот в самом пике, ну так часто говорят. А 54 обычно говорят, что это старики, бабушки и дедушки. Уже закат жизни. Уже закат жизни, все там нужно готовиться. Там, да. Да. Я ролик видел, что там гробы нужно выбирать там разных цветов и так далее. Скажи, пожалуйста, вот людям, нашим зрителям, Да. 54, каково это? 54 – это прекрасный возраст. Прекрасный возраст в плане того, что ты волен в своих мыслях, в своих действиях. У тебя есть уже накопленный опыт, мудрость, какие-то уже ценности в жизни, да, и ты вот уже не распыляешься по мелочам. То есть у тебя нет таких целей, там, красивое платье купить или там, допустим, еще что-то там в этом плане, да, вот такого вот. У тебя есть какие-то вот другие возвышенные цели, у тебя есть какой-то внутренний стержень, да, тебя уже сложно обидеть. Сложно как-то, допустим, такие вот моменты, я говорю, наступает момент, когда ты уже, можно себя компрометировать, да, вот такой вот. Можно уже компрометировать. И вот свобода мысли, да, свобода действий, конечно, очень. Ты уже не задумываешься, да, что подумают, что скажут. Ты делаешь так, как тебе хочется, так, как тебе удобно, так, как не кто-то хочет, а именно так, как ты хочешь. Вот это вот самое вот такое вот прекрасное время, когда вот, наверное, наступает уже с возрастом. В молодости мы себе это не можем позволить, потому что мы стесняемся, у нас какие-то комплексы, у нас какие-то вот ограниченные мечты, да. Вот сейчас современный мир, вот я говорю, там вот просто дает безграничность в твоих мечтах, в твоих желаниях, в твоих действиях. Это вот просто вот стремись, достигай, познавай. Это вот настолько вот сейчас все открыто. Селя, и последнее. Скажешь что-нибудь девушкам нашим? Девушкам. Женщинам. Девушки, да, мое вот сердце с Эвереста, да, вот которое было для вас, это вот прям, наверное, я несла вот себе вот эти вот действительно пожелания не останавливаться в достижении своих целей, не останавливаться на пути к своей вершине. У каждого своя вершина в этой жизни, и поэтому просто стремиться. Я не говорю идти по головам, да, это должны быть какие-то такие обдуманные, осознанные действия, которые будут приносить вам радость, которые будут как бы воплощать все ваши какие-то идеи, мысли, приносить, я не знаю, добро, свет вот в этот мир, делать счастливыми людей, которые рядом с вами. Это самое, наверное, главное, для чего мы живем в этой жизни. Да. А все остальное это все шелуха, которая не нужна. Әкем аяғында Қадыр әкем. Ақырқы 2-3 күн, ақырқы жұма болса, ақырқы айлар түні бойы ойлап, ушуну айтып ийсем деп аткан нерсеңизди балким айтып ийесиз. Кайрылып. Кайрылуу эми бул биздин бул долбоор ошол Кыргыз Изе долбоорунун алкагында болду. Кыргыз Изе дегенде биздин канча бир жыл мурда эле, бир 4 жыл мурда, 5 жыл мурда бул Эверестте Кыргыздын бир даректүү тасмадан же болбосо көркөм тасмалардан көрчүбүз да. Мен көрүп туруп, мен ошол Эверест тасмаларын көрүп туруп эч качан мен кыялланган да эмесмин да. Азыр мынайм Кудайдын кулагы сүйүнсүн деп 5 кыргыз чыгып, 1 жылда 2 айымыбыз чыгып, биз ошол максат кое алсак, аракет кылсак, ким болбосун жетер экенибизге
көзүбүз жетип отурат да. Бул деген эми менден сураганда айтам, кандай оорбу депчи. Мен билбейм дейм, 4-чү жатактан ары адам көргөн азапты жер жүзүндө, мындай жер жашаган башың менен жер кассаң да андай азапты көргөн эмессиң, андай тозокту көргөн эмессиң деп. Анан ошого карабай мына биздин 5 кыргыз, анын ичинде 2 айымыбыз 1 жылда катар-катар чыгып, мына Эверест кезибизди калтырдык да. Анан биздин бул долбоор Кыргыз изи долбоорунун алкагындагы ошол айтайын деген жанагы жогоруда айтылган сөздөрдөн сырткары биз акыркы учурда соц тармактарда дайым байкап, менин жүрөгүмдү аябай өйүткөн бир маселе бар. Же атайын бир бузукулар барбы билбейм, мындай кыргыз айымдары менен эркектердин ортосунда айтыш да. Кайсы бир маселе чыгып кетет тилекке каршы. Анан ошону мындай билимсиздиктен болуш керек. Ошол маселени кайсы бир коомдогу бир ошол жат көрүнүштү талкуулаганда аябай бири-бирине ушундай ачуу сөздөрүн айтып, эркектер аялдарга, айымдар кыздаргачы. Мен айтайын, бул биздин долбоордун дагы бир абдан чоң белгилеп айтып кетчү нерсе, биз элге берген месседж деп коет го, ошол кабарыбыз неме болчу да. Кыргыз эгерде улут катары биз кайрадан жаңыланып асылыбызга кайтабыз десек, улут катары, кыргыз катары улутубузду жоготпойбуз десек, анда бул кыргыз айымы менен айым мырзасын эч качан бөлүп кароого болбойт. Бул Кудайдын жаратканын дагы ошон үчүн жараткан, бизди эркекти эркек кылып, айымды айым кылып. Анан акыркы биз бул дүйнөгө таштап кете турган жалгыз эле бир миссиябыз бар, бул тукум улоо, урук. Анан ошо татыктуу урук калтырып, кыргыз эли кыргыз катары уланып кетсин деген. Биз эч качан айым мырза болуп бөлүнүүгө такыр жол бербешибиз керек. Ал деген анда улут катары жок эле болуп кеткен жакшы деп. Ошол дагы бир белгилүү эң негизги кабарыбыз ошол болчу. Ошол миссиябыз аткарылып, биз пландагандан, биз алдыга койгон максатыбыз андан да жакшы болуп бүттү. Абдан ыраазыбыз. Аселге рахмат, колдогон кыргыз элиме рахмат. Баарын сезип турдук, көрүп турдук. Анан акыркы ошо кыргызымдын татынакай келечектеги айымдары, келечектеги энелери, келечекте кыргыздын баатырларын тарбиялай турган кыздарыбызга кайрылып кетем. Чектөө жок, чектөө баш деле. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр. 54 жаштагы кыргыздын кыз сайкалы өзү бүт баарын айтып берди. Өрнөк, үлгү алыңыздар, баарыңыздарга ийгилик. Рахмат. Çok rахмат.